Мархабан бикум, салам, достор! Кайрадан араб грамматикасы сабактарыбызга баштадык. Бүгүнкү темабыз биздин ифтаала бабына байланыштуу. Акыркы сабагыбыз боюнча, ифтаала бабы боюнча, ошол ифтаала бабынын фаил фиилине байланыштуу деталдуу каиделер, эрежелер бар, ошолор жөнүндө болмокчу. Анда эмесе кеттик. وإذا كان فاء الفعل من افتعل صادا أو ضادا أو طاء أو ضاء. Iftealenin fail fiili сат, дат, та, за, ушул төрт харфтен бири болсо эгерде, يصير تاء افتعل طاء. Эгерде ифтааленин фаил фиили ушул сат, дат, та, за деген төрт харфтен бир харф болсо, анда ифтааленин т харфи та харфине айланып калат экен. Мисал: изтабара, иззахара, изтараба. Изтабара сүләсиде сабара деген фиал болчу. Ифтиал бабына алып келдик, салдык, изтабара болду. Изтахара сүләсиде захара деген фиал болчу. Ифтиал бабына алып келдик, изтахара болду. Изтараба бул сүләсиде дараба деген фиал болчу. Ифтиал бабына алып келдик, изтараба болду. Эми ифтиаленин фаил фиилинде сат болду, бул жерде ва болду, бул жерде дат харфтери болгондуктан, биз ифтиаленин тсин тга айландырдык. Изтараба, иззахара, изтараба болуп калды. Бул жерде эмне үчүн т болбой, з болуп калды деп ушундай бир суроо келсе ал акылыбызга, анда бул т жана з, та, за харфтери ортосунда жакынчылык болгондуктан, булар тежвидке байланыштуу, махрежге байланыштуу жакындыктар бар. Ошол жакын болгондуктан, бул жерде тны зга айландырып койдук. Биз з харфин, мисалы, тга айландыра албайбыз, анткени мунун сүләси хали захира, за харфи болчу. Аны биз алмаштырып, эгерде ал за харфин тага айландырып койсок, анда уже келименин тамыры өзгөрүп кете тургандыктан, бул жерде ошол алмаштырбай туруп эле, мисалы, из тахара деп айтуу, бул өтө тилге оор келгендиктен, та харфи за харфи эле айланып, из болуп калды. Түшүнүктүү болду деп ойлойм. Бул ифтааленин фаил фиилиндеги биринчи каиде. Эми экинчи каиде: وإذا كان فاء الفعل من افتعل دالا أو ذالا أو زاء. Эгерде ифтааленин фаил фиали дал, зал же болбосо за харфтеринен бир харф болсо, يصير تاء افتعل دالا. Мындай учурларда ифтааленин та харфи дал харфине айланып калат экен. Мисал: иддамаа, иддакара, издажара. Булардын сүләси хали жана ифтаал бабына салынгандан кийинки халин көрөлү. Иддамаа, ид тамаа. Демек, сүләсиде бул дамаа деген бир фиал экен. Ифтиал бабын алып келдик, ид тамаа болду. Бул жерде дагы дал менен т харфтери махрежи дагы жакын, экөө чыга турган жер, анан тежвид жагынан дагы жакындыгы болгондуктан, бул жерде дагы биздин т харфибиз, ифтааленин тси далга айланып калды дагы, иддамаа болду. Экинчи мисалыбызда иддекара, аслы мунун изтекара экен, сүләси хали закара деген үч харфтүү бир фиал. Ифтааленин фаил фиилинде зал харф болуп калды. Зал менен дагы т харфтеринин ортосунда жакындык болгондуктан, кечиресиңер, ифтааленин зал харфи, фаил фиили зал болгондуктан, муну биринчи дал харфине айландырып алдык. Дал менен т харфинин ортосунда махреж жагынан дагы, тежвид жагынан дагы жакындык болгондуктан, бул жерде дагы ошол ифтааленин тси далга айланган. Тден далга айланган ошол т харфи бул жерде дагы далга айланат. Дал менен дал идгам болуп, иддекара болуп калды. Издежара мисали, бул из тежара экен, сүласиси зежара деген фиил. Ифтал бабын алып келдик, из тежара болду. Ифталенин фаил фили з харфи болгондуктан, ифталенин тәси дал болду, из дежара болду. Бул жердеги мисалды, достор, кайталап айтып коеюн. Сүласиде зекера болчу, ифталга алып келдик, из текера болду. Ифталенин фаил фили зал болгондуктан, тээси дал болду, из декера болду. Дал менен зал харфтери махрет жагынан дагы, тежвид жагынан дагы жакын болгондуктан, бул экөөсүнүн ортосунда бир идгам болду, кальп болду. То есть зал харфин дал харфин айландырып, иддекера деп койдук. Үчүнчү каиде, үчүнчү эреже. وإذا كان فاؤه واوا أو ياء أو ثاء قلبت الواو والياء والثاء تاء. Эгерде ифтааленин фаил фиалинде вау, я, е же болбосо с, ушул үч харфтен бир харф болсо, бул вав, е, с харфтери ошол ифталин фаил филиндеги т харфине айланат. Тге айландырабыз биринчи. Мед гуймет сүмме удгимет фи та ифтаале. Эми бул вав, е, с харфтери тге айландырылгандан кийин ифтааленин тсине идгам болуп киргизилет экен. Мисалы: иттака, иттесара, иттагара. Ифталенин фаил фили вав, я, сден бир харф болсо, вав, я, сни биринчи т харфине айландырып алабыз. Эки т болуп калды. Ошол жанаша, эки жанаша болгон эки т харфин бири бирине кошуп, тештит берип коебуз. Аткарылган, бүткөн болот каида. Иттака, иттесара, иттагара. Иттака аслы иутака эле, сүласи хали вака. Бул жерде ифталенин фаил фили вав болгондуктан, вав харфин биринчи тге айландырдык. Ит така, эки т жанаша келди, бири бирине кошуп, тештит коюп койдук, иттака болуп калды. Иттесара аслы и тесара болчу. Сүласиде ясара деген үч харфтен турган бир фиал болчу. Ифтал бабын алып келдик, и тесара болду. Ифтааленин фаил фили я харфи болгондуктан, бул я харфин биз тге айландырып алдык жана ошол жанаша болуп калган эки тни бири бирине киргизип, тештит берип койдук, иттесара болуп калды. Иттагара аслында сагара, сүласи. Ифтал бабын алып келдик, истагара болду. Ифталенин фаил фили са харфи болгондуктан, бул са харфин биз т харфине айландырдык биринчи жана ошол эки тни бири бирине киргизип, кошуп, тештит шетте берип койдук, иттагара болуп калды. Ифталенин фаил филиндеги кайделер, эрежелер ушунча, достор. Көрүшкөнгө, аман саламатта.